Ысык Көл облусунун Каракол шаарынын тургуну беш небересин багып өстүрүп, тарбиясын берип жаткан апабыз Шаршаканда алыскы Москва шаарынан кызыңыз Асель сизге болгон сүйүүңүздү, сагынычын ушул ыр саптары менен билдирет. Турмушка бүгүн таарынам, апа, алыста жүрүп сагынам, апа. Нур болуп жанган жүзүңдү, апа, көрө албай күндө зарыгам, апа. Мээримиң төгүп өстүрдүң, апа, тирилик бизди көчтүрдү, апа. Талаалап алыс жүрсөм да, апа, убакыт өтүп күттүрдү, апа. Сагындым сени, жалгызым, апа, жаныңдан алыс жылбаймын, апа. Бактыбызга бар болгун, апа, сыйласын дайым уул кызың, апа. Табай ар таңда уйкуңду жегизген, үмүтүңдү актар бекеммен. Агарган чачыңдын ары талына карызмын, апакем, менин парызым. Ой, картайба, көп жаша, ай, жан апам. Ой, байлыгым, апакем, ай, бары сен. Оорубай аман жүр, ак жүрөк апакем. Сүйүнтүп чыксаң дейм жүзгө, жыргалың басканда чыттап чыттап тай тайлап, мээримиң чексиз, апакем.